Үйгө келиптир, жашынакай эле, анан кийин кичине кыйналып турам дептир, анан кийин эле кете бериптир. Ага, биз өзүбүз ишенбей турабыз ошондой иш болгондо биз өзүбүз ишенбей турабыз. Жакшы эле жүрчү, анан кийин сахарынын жай бети бар болчу, анан кийин кырсыктын эмес экен, ошо туруп эле кайтыш болуп калды. Өзү шок болдук. Атак мындай серьёзный деле оорусу жок болчу. Ушундай болуп калды эми. Орду табылгыс иш болду. Элге эмгеги сиңген жакшы адам болчу. Эч кимдин көңүлүн оорутчу эмес. Ак көңүл болчу, жүрөгү таза киши болчу. Эми байкебизге эмне деп айтабыз? Эми жаткан жери жайлуу, топурагы торкоо болсун. Андан башка Курандан башка айла жок экен бул эмеде. Бул дүйнөдө. Эки уулу кызы турмушта, анын бир эркек баласы бар. Экинчи кызы болсо 5-нчи класс окуйт. Үчүнчү эркек баласы 3 жаш. Судан кетейин. Не тумса. Барат туу. Мен үмүтүм чоң экен десең, кыргыз элинин үмүтү чоң турбайбы? Үт тактаба кеттиң биз судан кетейин. Барат. Жаткан жериңде топураң торкоо. Имаң жолдошу болсун Марат садан кетти. 20 жылдан бурда жаны жомок коюп атканыңда айттым эле. Эпте бул убакыт таап, мүмкүнчүлүк таап Москвага же Питерге барып, ушу регистрага дагы жок дегенде бир жыл окуп келчи десем, макул аракет кылайын деп аткансың. Мынакей, акыркы мезгилде регистралык жагынан дагы койгон спектакльдериң сөзгө алынып, Кыргызстанда эле эмес, чет жерлерде да байгелерди жайып келип аттың эле. Чоңду тартып турганыбызды арабыздан кетип калдың. Арга жок. Кош сеним. Жаткан жериң жайлуу, топурагың майлуу болсун. Кош Марат. Ушул мындан 2 жыл мурун Айтматовдун толгон күнүнө арналып 15-нчи жылы Саманчын жол деген спектакльди чыгарды эле. Биз ошондо кыргыз театрына жаңы режиссердун, жаңы бир таланттуу режиссердун пайда болгонун көрүп, кандай бир мындай жетине албай кубанганбыз. Тилекке каршы ушундай экен, ажал арабыздан алып кетти. Сен бизге ага элең Марат. Биз сени агабыздай көрүп, ага деп артыңан эрчишилик. Сен кандай роль ойносоң биз да ошону сени туурап ойногонго аракеттенчилик. Ажал сени алып кетти. Кош маке. Театр сөзүнүн чоң жоготуусу. Мен биринчи кезекте Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековдун бүгүнкү маркумдун туугандарына, үй бүлөсүнө, кесиптештерине, жерлестерине, достарына президент ошол көңүл айтууну, кайгырууну айтып коюуну суранды. Мен ошол миссияны силердин алдыңыздарда аткарып коюшум керек. Ошондой эле маркумдун үй бүлөсүнө жардам иретинде президент өзүнүн фондунан ошо 100 000 сом акча жардам көрсөттү. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.